Юсаиттин бирге окуйбуз долбоору Кыргыз Республикасында 2014 жылдан бери иш алып барып келет. Аталган долбоор башталгыч класстын окуучуларынын окуу көндүмдөрүн жакшыртуу боюнча мектептен тышкаркы иш-чаралар колдонмосу коомчулуктун деңгээлинде сабактан жана класстан тышкаркы ар түрдүү иш-чаралар аркылуу мектеп окуучуларынын сабаттуулугун, аны менен катар алардын окууга болгон кызыгуусун арттыруу максатында багытталган. Аталган долбоордун алкагында бүгүндө Кара Бура райондук билим берүү бөлүмү аталган райондогу бардык мектептердин, тактап айтканда 26 мектептин директорлорунун катышуусунда райондук семинар болуптү. Семинардын жүрүшүндө ар бир кыргыз тилдүү башталгыч класстардын окуучулары үчүн түрдүү жомоктор, табышмактар жана ырлар китептери ар бир мектепке 123 данадан тапшырылды. Юсаид бирге окуйбуз долбооруна караштуу эмес да мектептер, мисалы жалпысынан алганда бүт Талас облусунда бүт мектептердин бардыгына бирден коробка, ал коробканын ичинде 123 китеп жана 2 диск бар да. Ошол китептердин бардыгы башталгыч класстардын мугалимдери үчүн, башталгыч класстын окуучулары үчүн жана ошондой эле ар бир мектептин китепканасы үчүн берилип атат. Бул китептин негизги максаты, баягы берилип аткан максаты окуучулардын окуу көндүмдөрүн жакшыртуунун үстүндө берилип атат. Ал эми семинарга катышкан Кара Буура району акиминин биринчи орун басары Талайбек Айманбетовтун айтымында Кара Буура району пилоттук район болуп эсептелгендиктен Юсаиттин бирге окуйбуз долбоору менен 23 мектеп бүгүнкүнү иш алып барып келишүүдө дейт. Биринчи класстан төртүнчү класска чейин бул абдан туура долбоор дейм. Себеби дегенде ата эне менен класс жетекчиси бирдикте тыгыз иштей турган болсо бир келечекте бир ошо балдардын мындай билим деңгээли жогорулайт деген ойдобуз. Белгилүү өтсөк аталган долбоор учурда облусубуздун 77 орто мектептери менен биргеликте иш алып барышууда. Иш-чарага катышкан мугалимдер минтип түрдүү багыттагы жомок китептери ар бир мектеп үчүн берилип жатканына ыраазы болушту. Биз үчүн мектеп үчүн аябай эле эң сонун иштер жүрүп атты. Семинарларды өткөрдүк. Ошондой эле окуучулар китепчелер жасаганга үйрөнүштү. Ар бир класста ар бир окуучулардын жасаган эмгектеринин баары илинип турат да. Бул проект бүтүп калса деле, бул аябай кандай жакшы проект. Биз андан ары улантып көптөгөн иштер жаралатпыз мектеп үчүн. Белгилүү болгондой, аталган долбоордун мындай саамалыгы облусубуздун башка райондорунда да өтүлүп, түрдүү жомоктор китептер топтом менен камсыз болушкан. Айгерим Дүйшөбаева, Чыңгыз Бокошов, Кара Буура району.